Kaçta jürüsün? Mına geldim. Bugün emne gün ekenin bilesin be? Albette. Emne gün? Bulsağa. Çoğun rahmat. Bugün kitap beleke beri günü de. Oo. Bugün 14 fevral bütkül dünyalık kitap beleke beri günü. Biz bol günge oturulay şahar turgundarının kitap kolga mamilesini çoğu bilip gelbeyli be? Jürü, bilip gelel. Kettik anda. Kettik anda. Мага өтө жагат көп китеп окуганмын. Китеп окуу, мурда, конечно, китеп окуу ар бир адам ар бир адам жактырат эле. Азыр эми баягы өзүңөр билесиңер, заман өзгөрдү. Да, жагат, жагат. Албетте. Аа. Ноо. Эми азыр мага жагат. Китеп окуган ноо, жагат. Негизи жагат, бирок мен бир китепти мен бат окуп салбайм да мен. Жагат оо. Жагат. Эм көп деле жакпайт. Мен билбейм, Адабый китептерди көп окуйм да, кандай экен. Чыңгыс Айтматовдун китептерин окуйм, и за границадан келген китептерди көп окуйм мен. Чыңгыс Айтматовдун китептерин окуйм. Лилия Кудайбердиеванын эки китебин окуйм, аябай жагат мага ошол китептери. В основном детектив окучум. Художественная литература. Мен баягы поэзия деп коет го, ошол адам баягы кыргыздын көрүнүктүү жазуучулары Касмалы Жантөшүптүн Каныбек, Чыңгыз Айтматовдун китептерин. Аңгеме, поэзиялар жагат. Ырлар жыйнагы жагат. Ар тараптуу китептерди окуйм, классиканы да окуйм, азыркы учурда психологияны дагы окуп атам. Ушу мотивация бере турган китептер анан тарыхый романдар. Ушу жаштыгымда окугамын. Азыр көзүм мынча эмес окуйм, кызыксам да окуй албайм. Ой. Бир жылдай болуп калды го азыр кичинекей балдар менен. Раньше читал, мурун окучум. Мурун окучубуз, азыр эми көз жакшы көрбөйт да, окубай эле алдык. Эсимде жок, 3 жыл, 4 жыл болуп кетти окшойт. Мен жакындан бери китеп окуй элекмин. Акыркы жолу Самурай Бизмичаны окуйм. Акыркы китеп Жамиля. Жамиля окуйм. Акыркы жолу Учурда окуп атам азыр. Жестокий век деген Исай Калашниковдун ушул. Акыркы ушу Чыңгызхан жөнүндө китеп. Акыркы окуган китебим бул өзүңдү окуу китеби болду. Бул өзүңдү окуу китебинен биз адамда канча орган бар болсо ошол органдары сөзү сүйлөп бериптир. Мен акыркы жолу бүгүн эле окудум китеп Джозеф Морфинин Түпкү туюм, анан Маленький принц. Акыркы мен Байдылдан китебин окудум эле. Ашуудан берген отчетун ошону окугам. Нуржигит Кадырбеков агайыбыздын калемине таандык Азия Нарстан деген китеп болду. Таасирленесиң, ички дүйнөң да эметет да, мындай байыт. Анан мен өзүм да жазам. Эми чем мынабул телевизор, мынабул телефонго караганда аябай эс аласың да. Окуп атканда таасирленесиң да. Илгери бүт эле китеп окучумуз бул, азыр китеп окубай калдык. Таасирленесиң да, мындай ички дүйнөң өзгөрүп. Таасир деле калтырган жок, эми аны до конца окуп элекмин. Жакшы китептен жакшы тарбия алып атабы? Оо, таасирленем. Өзүмө кандайдыр бир сабактарды алам. Бир саат качейин, жарым саат, бир саат. Атайын бияка келгем ошо китеп карап көрөйүн деп. Жабык экен го. Китеп окуганга азыркы учурда 2-3 саат убакыт бөлүп атам. 30 бет кээде андан көбүрөөк. Негизи ар кандай да, мисалы айрым учурда каалайсың көп убактыңды китепке арнаганга, бирок айрым учурда шартка байланыштуу болуп калат. Ошол учурда максимум 2 сааттай болуп калат да, же 1 сааттай.